Баягы айтып жүрөбүз го, ла илаха иллаллахул маликул хаккул мубинди ким 100 жолу айтса, Алла субханаху ва таала бул дүйнөдөгү жакырчылыктын коркунучунан амандык берет экен да. Экинчи, кабырдын коркунучунан амандык берет экен. Үчүнчүсү, ырыскысы тартылып келинет экен жана бейиш такылдатат экен. Булчу мынандай нерсе болот: ла илаха иллаллаху маликул хаккул мубин 100 жолу айтып коюңуз. Заиф хадис, бирок фазаилда бул иштетилинет. Демек, альхамдулилля, жакырчылыктын проблемасы чечилет, кабырдын коркунучтук проблемасы чечилет. Бул дүйнөдө адам көбүнчө кембагал болуп, муктаж болуп, карыз болуп, жакыр болуп калбайын деп коркот да. Мына калима, ушу зикирдин берекеси менен маселе чечилет. Экинчиде, кабырдын вахшат деп коет, коркунучтугунан чечилет. Үчүнчүсү, ырыскысы тартып келинет экен, бейишти такылдатат.